Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Могу улучшение геолокации деп турбайбы, 2 балла приоритетте 3 жума бере турганды кантип күйсөбүз деп сурап атпайсыңарбы, ошол боюнча видео жазып коеюн. Мынакей, могу жер базасыңар, мынакей, могу жер базабыз. Мына, приоритет боюнча информация чыгат. Мына, монун базасыңар баскандай көрдүңөр, бул жерде инструкция бар. Мен муну окудум, силерге мындай эле түшүндүрүп коеюн. Эгер если Android телефонуңар эски болсо, кыскасы, андроидиңер 10дон ылдый болсо, болбойт да. Ошо, короче, меники Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Силерге азыр көргөзүп коеюн өзүмдүн телефонума. Мына, могу настройкага киресиңер, о телефоне базасыңар, анан могу версия MIUI деп турбайбы, ошону баскыла берсеңер, баскыла берсеңер, баскыла берсеңер, көрдүңөрбү, мынакей, «Не нужно, вы уже разработчик» деп мына жерде чыгып турат. Көрдүңөрбү? Мынакей, обзор кылсайын. Мынакей, көрдүңөрбү, мынакей, ылдый жакта болду. Артка кылабыз, анан могу расширенный настройки киребиз, анан для разработчиков кирип туруп эле, мынакей, меники режим разработчика күйүп калды. Так, ылдый, ылдый айланып, айланып туруп, айланып туруп, айланып туруп, айланып туруп, мына, ограничение запросов, көрдүңөрбү, моуну өчүрүп салыш керек. Могул негизи өчүк болуп калат, моундай болуп турат да негизичи. Монтип күйгүзүп коебуз, болду. Ошондон кийин телефонуңар геоданныйыңыз жакшы иштеп калат, бирок батарейкаңар көбүрөөк жейт, но Москвадан глючтетпей калат да, бир тике глючтетпей калат. Ошол, жамаат, ишибизге ийгилик. Ассалам алейкум.